Reforma Partiyası Durbakanı Musaliyeva hazır biz özümüzdür bulunduğu Kırgızstan boyunca o şarında grup kat dolar oldu. Forma 2000'den hazır koşunca 10 uçastık payla oldu da. Biz o şarında 76 uçastık olsa 86 uçastık oldu. Bu Kırgız, misal üçün Bişkek'te bir uçastık payla oldu. Biz evreyesiz grup Forma 2000'den kat dolarında o şarında bakaldı. Эми азыр жарым миллион болду. Бул деген ошол бийликте отурган партиялар божомолу менен 50 мандатты жөнөлтүп чөтөнү салып алышты да. Жөн. То есть бул биз айткандай жанагы форма 2 менен алып келгенде сатып алып алып келген. Адамдар акчага бөсөктөр менен ташылап келген адамдар аларды дагы каттап атканда ошол участковый комиссияларын өзүлөрүн мүчөлөрүн дагы көп катаалыктарды кетирип мыйзам бузуулар менен каттап атышты. Биз реформа партиясы башка партиялар менен президентке андан кийин БШКнын төрайымына ачыктап жазганбыз. Ошол комиссия түзүп изилдөөлөр жүргүзүп берди. Изилдөөлөр жүрүп атат, бирок аягына чыккан жок. Азыр изилдөөлөрдүн анчанча чети чыгып атышат, бирок изилдөөлөрдү бизге эртерээк чыгарып ошол форма эки менен мыйзамсыз катталган шайлоочуларды өз участогуна кайтарса. То есть аларды четтетпей өз участогуна өтүш керек да ар ким. Мисалга бүгүн эле эртең менен интернетте пайда болду, бир айым 21 жолу алмаштырыптыр өзүнүн жеринчи жерин шайлоо. Бул эле шайлоодо эмес, эми бир адресин ошол 2010 жылдан бери 21 жолу алмаштырыптыр. Өткөнкү 2005 жылы дагы ушундай күндөр болгон. Бирок тилекке каршы шайлоо комиссиясы, борбордук шайлоо комиссиясы көңүл бурбак болгон. Демек менин оюм ошол газетканы атайын калтырып коюшкан да. Шайлоо комиссиянын өзүнө азыр реформа керек болуп турат. Шайлоо комиссиянын өзүнүн ичиндеги положенияларга, мыйзамдарга реформа керек болуп турат. Мисалга айтсак, азыр эле жанагындай биздин өзүбүздүн байкоочуларга басым болуп жатат. Өзүбүздүн байкоочуларга же болбосо ошол өзүбүздүн биздин агитаторлорго мисалга ошол укук коргоо органдарында иштегендер буттосуп бир бүгүн мероприятияларды өткөрүүгө бөгөт коюп атышат. То есть мындайча айтканда, башкача айтканда административдик машина толугу менен бул форма эки эмес, башка мыйзам бузууларга да какыт иштеп атышат. Ошол эле бүт административдик мекемелерди тартуу менен айыл өкмөт, мэрия, же болбосо ошол мектептер, университеттер, больницалар, врачтарды дагы мажбурлаган ситуациялар бар. Мисалы мына лицейдеги мугалимге кечээ күнү айтып аткан, ар бир мугалимге айтыптыр, форма 2 каттап аткан учурларда ар бириңер форма 2ге 10 адам алып кетесиңер. Форма 2 боюнча каттаганда 10 адамдан алып кетесиңер. Ал мугалим мен алып келе албайм, кечиресиңер. Болуптур, силер биримдиги үчүн шайлоп коюн, бирок алып келе албайм дептир. Анан бирок ал мугалимде эч нерсе кылган жок да. Ошого ылайык мен ушул больницада, мектепте же башка административдик мекемеде иштеген бюджетниктерге кайрылат элем. Эмнеден коркосуңар? Өзү негизи качандыр бир өзгөрүү болуш керек да. Массага эч кимди жумуштан алган учурлар болгон эмес, болгон эмес. Ар ким өзүнүн жүрөгү менен, өзүнүн акылы менен, өзүнүн ээси менен шайлаш керек. Эгерде мындай жолдор менен кете берсек, анда биз кайтып эле ошол коррупцияга малынган адамдарды алып келсек, Кыргызстандын 5 жылдагы келечегин көрүнгөн болобуз да. Рахмат. Форма 2-ни каттоонун өзүнүн тартиби бар да. Ал киши өзү келиш керек. Анын себебин айтыш керек. Эмне үчүн бул форма 2-ге каттап атканы туурабы участкага. Бирок бул жерде дагы мыйзамды ушунчалык бузуп атышат. Жөн эле паспортту чогултуп алып келип эле каттап атышат да. Муну биз өзүбүз көрүп атабыз бардыгын. Ушунча мыйзам бузуу. Мен өз көзүм менен көрдүм. Бир аял 15 паспортту көтөрүп алып, форма 2 толтурганын алып кетип баратам деп арабындан келатыптыр. Анан бул өздөрү барбайбы десем, жок, ушул паспортту да алып кетип берсең,
biz kattap koyuyoruz de otat dedi. Anne 15 elde desem kalgan pasportlar da ketip kalıştır dedi. Ben tapkan 15 elde oldu dedi. Uşunu kantır bışıkı kuruyordu. Ana biz kandayı yollarına barışımız gerek. Uşunda mizan buzul bol olsa uşunun vardır görüp bilip durur. Faktlarda dostlaştın alpar otamız. Kev raylarda mı da Karakulca rayonunda ben Oşak'ta köp baylarım yurdum. Baykoççu koygun kol boydan. Sebebi baykoç olgondan korku atacaksın. Elden çıkıp ketesin, sen elden çıkasın mı? Biz açık şaylı okulağız gerek olsa degen aylar var. Ulan da biz kayır varıp kaldık biz. Biz uşun çalgıyla korkuda durgan korkun memleket kaylam kaldık. Kantip açık şaylı okuluşu mümkün. Biz ötkünde açık şaylı okulağımız. Elden çıkıp ketesin, zaten koyun. Ben baykoç olup bir almayayım da ona. Bunun da farklar var. Uşun tutta şaylı ötüyor. Onda cönde şaylı önce intirin caz koyuyoruz. Bundan partiye bundan çapara sınıfı aldı, bundan bunu çaldı demişti. Ne gerek var? Bundan işçiler ötközüp, şaylı ötköz ötavızdı. Yeğil dal da, özü yüz dal da. Kendime caz koyalım cönde, cintikte. O zaman için bu kadar başka çarak mamile kısmı. Bu ışıkta çoğunlu çoğun peşlik mi oynayalım da tarzı. Şunday manayla uşunday bu insan bulgular da ötüsü, şu görünüşmenin şaylı ötüsü, apozisyonlukla manayla partiyalar, ne hareketler, parası gerçek. Biz mizanlı hukuklarımız talap kılavuz. Biz cönüyle un çıkmaya kalıp kalmayız. Biz nege çok ulatavuz, nege ayıtavuz bunun bardağını. Eskerti değil ulatavuz. Anam uşu önce kalıp kalıp deyip koyulasan da çok canlı. Biz uşu cerden, canağı birlikçi, korupsiyalı partiyanın parapayın elge, akça tarafı jatkan hukuklarına kayırlavuz. Eskertemiz. Oşol şaylı o günü 4 bıçak tavırda. Ayrıca, özgöçü, koşumça şaylı uçastaklarında, 10. Bundan sırtları, Kıvıkadağı şaylı uçastaklarında. Biz bilemiz, Kaysiltet'te abdan göp, jananda form ekiminden katıda ötkün uçastaklarında. Oşol cilderge, biz apozisyalık manaydağı partiyanın ökülleri birgeleşip, kameralar mene baykoçlarda koyu atavuz. Biz oşol cilderge massalık mizan buzlarının bağırdığını kattayız. Bağırdığını dokumentleştirebiz. Eğer de oluttuğu mizan buzlar oranına tutan konusu, biz o şol şaylı uçastıkların tonu gümünün cihintilerin çokba çıkarıp, tanılay koyuğa bizim mizanlı hukukuz var. Biz o şol eskirtemiz. Birinci, bunlar Sülepistan'dan gibi sorular var. Onun için de o şımçada tırancağı var. Bunlar benim daha güzel bir film. Салтын алмат партиясынын өкүлдөрү өзүңүз башкарып жүргөн Кыргызстан партиясынын талапкер Довлот Сейитбек. Мына жогорудагы коллегаларыбыз абдан жакшы олуттуу маселелерди айтып өттү. Мыйзам бузуу болуп атат деп жатат. Бул жерде жөн эле мыйзам бузуу болуп аткан жок, бул жерде кылмыш болуп атат. Кылмыштуу аракеттер болуп атат. Акча бергенде кылмыш, алганда кылмыш. Ошондой кылмыштуу аракет менен бара жатат бүгүн. Эми ошондой кылмыш кылуу жолу менен, кылмыш аракеттер менен бараткан партиялардан эртеңки күндө эмне күтсө болот? Кандай адилеттүүлүктү, кандай мыйзамдуулукту болот? Булар уже бүгүн өзүлөрү да кылмыш кылып атат, элди да кылмышка тартып атат. Коомду да кылмышка аралашып атат. Акча алгандар да кылмышка барып атат. Азыркы күндө мыйзамда акча бергенде, добушту сатып алгандагы, саткандагы кылмыш жоопкерчилигине тартылат деген норма бар. Штраф 300 мыңга чейин, 2,5 жылдан 5 жылга чейин кылмыш жоопкерчилигине тартылат деген норма киргизилген дейт. Ошого карабай бүгүнкү күндө шайлоо башталганга чейин эле ушундай кылмыштуу аракеттерди шайлоо жолунда айтканда арам жол менен шайлоого баратышат да. Бул добуш берүү ушундай кылмыштуу жол менен бараткандыгын элдин баары көрүп турат, коомдун баары көрүп атат. Негедир бийлик же тийиштүү укук органдар көрбөй атат да ушуну көрбөй аткандай ушул кылып аткан аракеттердин баардыгы бүгүнкү күндө ошол акча таркатып элдин башын айландырып элди коркутуп аткан партияларды тизмеден чыгарып коюуга толук негиз бар. Мыйзамда каралган тизмеден бүгүн алып таштоого шайлоого катыштырбай алып таштоого толук негиз болуп атат. Бирок буга эч ким көңүл бурбай атат, эч ким чара көрбөй аракеттер болуп атат да. Мына Кыргызстан боюнча 500 миңден ашык адам катталды формак мененчи. Бул деген Ош шаарынын толук бир жака коюп көчүрүп койгондой болуп атат да. Ушундай эле болчу эле. Бул деген шайлоо, бул
элдин баягы эркин шайлоого болгон укугун ачылып коёт. Ба низамдын, то есть бийликтин негизги булагы эл деп коёт го. Эл ошол бийлигин качан ишке ашырат. Шайлоого катышып, шайлоодо добушун берүү менен ишке ашырат. Ошол элдин бийликинде укугун тебелеп, укугун ачылып коёт. Анан тышкары мына Ош шаарына 50 миңден ашык көрмөк менен катталды. 50 миңден ашык Ош шаарына. Бизге айтып атат вышкадан. Единый форма болуп атат да. Единый форма болгондон кийин ошол эле адамдар Ошко келбегенде ордун деле каалаган партияга добуш берген укугу бар да. Форма 2-2 менен катталбай эле. Каалаган жерден Бишкекте болобу, Чапкалда болобу, Нарында болобу, единый база болгондон кийин ал каалаган жерден каалаган партияга ошол эле мекенчилгеби, мекенимгеби, билимдикеби бергенге толук укугу бар болчу. Негедир алардын баарын топтоп келип бир жерге каттатып атат. Анткени бул жерде бир гана максат ошолорду контролдоо, коркутуу, билип алабы. Ал жерде камера турат, адамдарыбыз бар, кимдин кимге добуш бергенин билинип калат деп коркутуп атат. Андай болбойт. Эч ким ал жерде билбейт добуш бергенин, кимдин кайсы партияга добуш бергенин биле албайт деген билгенге мүмкүнчүлүк болбойт ал жерде. Билгенге жол берилбейт. Элди дагы алдап атышат. Алдап баштайдандар коркутуп, мына бүгүнкү күндө бизге келип атат, коркутуп атат. Эмне кылайлы, акча алып койдук эле дегендер деп отурат. Аларга айтып атабыз, коркпогула, жүрөгүндөгү партияны шайла, эч ким билбейт, эч ким биле албайт дагы, билгендер мүмкүнчүлүк да жок. Ким кайсы партияга добуш бергенин. Ошондуктан урматтуу мекендештер, урматтуу калайык калк, урматтуу шайлоочулар, кимдер бирөө ошол партиялардан айтылып аткан бийликтин партияларынан акчалап алганбызбы же кандай да бир иштерин кылдырып алганбызбы коркпой нетпей каалаган партияны жүрөгүндөгү шайлаганына толук укугум бар мүмкүнчүлүгүм бар анан баягы форма эки боюнча айтып өтүштү форма эки атайлап ушул кылмыштуу жолго бара турган жолду ачып берген да форма эки единый база болгондон кийин форма экинин кереги жок болчу биз түшүнбөйбүз форма экинин эмне кереги бар каалаган жерден добуш бергенден кийин бир жерден добуш берген ал экинчи жерге барып добуш бере албайт да алайдан добуш бергенден кийин Ошко келип бере албайт ал аяктан берген Ошко келгенде уже билинип калат ал добуш бериптир деп чыгат да анан аларды көчүрүп келип тияка бияка каптатып бул атайлап уюштурулган бийликтин аракети болуп атат да анан дагы айта турганыбыз мына коллегаларым айтып аткан Ош шаарына 10 кошумча шайлоо учаскелер ачылды баардыгы толду ошол 10 эле жерге 25 000 адам катталып атат 25 000 адам катталып атат ошонун баардыгын мажбурлоо түрүндө алдоо түрүндө алып келди дагы кайталап өтөм ушунун баардыгы кылмыш жолу менен баратышы элди коомду бузуп атат жаштарды бузуп атат жаштарды жаман жолго түртүп атат кылмыштуу жолго түртүп атат ушуга көңүлүбүз керек так айтыңыздарчы кайсы партиялар мисалы ошол бийликчил деп атпайсыңар ошол партиялардын атын айтыңызчы билимдик мекеним кыргызстан негизинен ушул үч партия да мен билгенде анан башкаларында дагы кошумча айта турган болбосо суроолор көтөрөлөм да суроолор барбы бар да жана сиз карагузада ачык шайлоо кылабызбы деп айтып атпайсызбы эми ал ачык шайлоо болсо мисалы соцтармакка чыккан болсо ал эми легитимсиз деп атып атат да сиздер кандай мындай чара көрүштү ага ушул ушул жердеги партиялар мисалы ошол айрым жерлердеги ачык шайлоо кылабыз деген элдин аракетине ой биз деген укуктук поледа өзүбүздүн укуктарды талап кылып коргойбуз кээ бир жерлерде ошондой мыйзам бузуп болбосо биз унчукпай отуруп калбайбыз мындан мурдагы шайлоолордо канча укук бузуулар болсо деле унчукпай эле калып калганбыз бул жолу ондой болбойт биздин обязательно башкача жолду айтышыбыз керек биз өзүбүздүн укуктарды талап кылабыз аны кечээ мен жана айтпадымбы кечээ сот болуп атканда бишкектеги партиялар өздөрү келип эч ким чакырган жок чоң казакты реформаны башка бирөөлөрдү СМКны өздөрү келип чогулуп кошулуп туруп бүтүн кыргызстанды мыйзамсыз салып атасыңар коркуп алы деп турушту эми элестет шайлоонун жыйынтыгында ушундай укук бузууларды өтө турган болсо унчукпай калат деп ойлоп атасыңар унчукпай калбайт биз талап кылабыз ошон үчүн айтып атам азыртан
Уэйзин бар дедеген жак дегендей мамиледе болот. Эми мына сиздер ушул оппозициялык көзкарастагы партиялар менен эсептелип атасыздар да. Мына ушул шайлоого 3 күн калды. Азыр бийликчил партияларга атасыздар. Бир өзүңүздөр бир биригип ошол бийликчил деп аткан партияларга карама-каршы ушулар менен тең күрөшүүгө сиздерде мындай позицияңыздар туура келбей кандай? Биригип туруп мисалы ошолор менен күрөшүү. Кандай туура келет? Биз азыр баардыгыбыз биригип биргелешкен билдирүү тараптарбыз. Биздин баардыгыбыздын максатыбыз бирөө гана. Кыргызстанда шайлоо күнү мыйзам бузууга жол бербешибиз керек. Биз эскертип жаткан кошумча шайлоо участоктарында массалык түрдө мыйзам бузуунун экинчи этабы орундалат. Себеби ал жерде миңдеген адамдар катталып өткөрүлдү. Ал башка райондордон алып келген атуулдар. Эми шайлоо күнү дагы массалык түрдө ошондой адамдарды ташып келип аларга баягы мурда берген акчасынын жарымын берип, паспорттарын колдоруна берип, атуулдарды киргизип, белгилүү бир партияларга шайлап кой деген аракеттер жүрөт. Аны силер баардыгыңар билесиңер, биз оппозициялык партиянын өкүлдөрү да билебиз, коомчулук да билет. Мына ошондой аракеттерди алдын алуу максатында биз бүгүн келип, коомчулукка, массалык маалымат каражаттарына, мамлекеттин башчысы президентке кайрылып атабыз. Конституциянын гарантыга таны атуулдардын укуктары бузулуп жатат. Мына ушул жерге өзгөчө көңүл буруш керек деп талап коюп атабыз. Эгерде биздин талаптарыбыз аткарылбай турган болсо, анда биз шайлоочулардын укуктарын бузулган учурлар болсо, биз аларды толук коргоп калганга мүмкүнчүлүгүбүз жетет. Биз коргойбуз, урматтуу карапайым атуулдар. Сиздердин кокусунан автобустар менен ташып келип, коркутуп, үркүтүп, шайлоо участоктарына кирердин алдында кайсы бир партияга добуш бериңиздер бер деп айта турган болсо коркпоңуздар. Коркпой кирип туруп, өзүңүздөр каалаган оппозициялык маанайдагы партияга добуш бердирип чыга бериңиздер. Кокусунан сиздерге бийликтин партияларды же болбосо бийликчил коррупционер партиялардын өкүлдөрү бир нерсе дей турган болсо, биз оппозициялык партия маанайдагы партиялар биргелешип сиздердин укугуңуздарды коргойбуз. Мына ушуну эскертип койгонго биз дагы бир жолу айтып атабыз, эскертип. Биздин негизги максат ошол. Дагы чара көрүүнүн бир жолу мыйзамдуу жолу. Ошол ачык добуш берилген жерлердин добуштарын шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгаруу жөнүндө КСДПо биринчи БШКга кайрылып, ошол жерлердин добушун жыйынтыгын, добуш берген жыйынтыгын жарабыз деп табуу жөнүндө. Ага болбосо сотко кайрылабыз. Ал ага болбосо анда эл өзү билет кандай чечишти. Мен да кошуп кетейин. Сотко кайрылуу бул кийинки процесс да. А бирок азыр форма 2 менен каттап алышты, киргизип алышты, бирок добушун берилген. Ошо добуш берүү күнү баардыгыбыз менен шайлоочуларга кайрылып кетет элем. Мына жарандык позициябызды, мекенчил позициябызды коргоп калыштын бир гана жолу бар. Биз бириктик мына оппозициялык партиялар. Биздин байкоочулар баардыгы бирикип туруп ошол мыйзам бузууларды каттап сүрөткө тартып, видео камералар менен протоколдор түзүлүп турат. А бирок биздин шайлоочулар да ошонун арасында эң байкоочу нэмелер да болот, эл аралык уюмдар, граждандык позициясы бар кишилер дагы. Биз азыр эрдик көрсөтүшүбүз керек да. Эрдик көрсөтүшүбүз керек, ошол күнү катуу туруп беришибиз керек. Себеби бул биздин эртеңки күнүбүздү чече турган күн. Анан тиги баягы сот нэмелер алып кийин боло турган күн. Ушул күнү катуу туруп берсек, биз келечегибизди жакшы жакка бура алабыз деп мен терең ишенем. Себеби Кыргызстан өнүгүп кете турган өлкө, мен ишенем ага. Ошон үчүн кайдыгер болбоңуздар, өзгөртүүнү өзүбүздөн баштайлы. Ар бир шайлоочу мен эмне кыла алам? Ошол ар бир шайлоочунун добушу биз үчүн маанилүү. Ошол добушуңду берсе эртеңки Кыргызстандын келечеги үчүн берген болосуң. Шайлангыла ушул оппозициялык кошумча тартип, мыйзамдуулук, адилеттүүлүк ушул жерден башталып атат да. Ака тартип болбоюнча, мыйзамдуулук болбоюнча, адилеттүүлүк болбоюнча өзгөрүү болбойт, өнүгүү болбойт. Мындан да хуже болуп кетебиш мүмкүн. Ошон үчүн биздин баардыгыбыздын аракетибиз ушул өлкөдө тартипти, адилеттүүлүктү, мыйзамдуулукту орнотолу деп аракет кылабыз. Биз бириктик, бизди колдогон эл, себеби элдин кызыкчылыгын
korgоп кетип атабыз оппозициянын партиялар. Эл да бириктиле. Ошол жерде катуу туруп бергиле биз жеңебиз. Жок, мындай бириктик дегенде эми аз коомчулар кандай түшүнөт? Ошол бирик бар дегени ошол күнү мен айтып атам го, ошол күнү биздин байкоочуларыбыз ошол жерде катуу көзөмөлдөп мыйзам бузууларга жол бербейбиз. Эгер ошондой эле болсо, фактылардын бардыгын тизип туруп, кийин көрсөтүп, ошол жерде сатып алынган добуштарды жокко чыгарабыз. Мыйзам жолу менен иш алып барабыз. Эгер андан кийин дагы мыйзам бузуулар болсо, аны дагы белгилешип чечебиз. Мыйзам бузууларга бирге чара көрүлөт деген. Ооба, бирге чара. Аз дагы бир коомчулукка, бардык Кыргызстандын катуулдарга, бүтүн байкоочуларга дагы бир нерсени эскертип коелу. Мыйзам боюнча шайлоо күнү биз шайлоо участоктарында, шайлоо участоктарынын ичинде, сыртында болуп жаткан окуяларды толук түрдө камерага алып, төткө тартканга укугубуз бар. Болгону кабинага кирген учурда гана ал жерде камерага алынбай, сөзгө тартпай калган мезгилде толук түрдө камерага алып, документтештирип, факт топтогонго биздин мыйзамдык укугубуз бар. Буга эч ким тоскоол боло албаш керек. Ошол жердеги бийликтин өкүлдөрү, ошол шайлоо участоктарындагы шайлоо комиссиянын өкүлдөрү тоскоол болбош керек. Эгерде ошондой фактылар боло турган болсо, биз ошону биз ошолго каршы турабыз, ал мыйзамсыз болот. Биз ошону эскертип коюшубуз керек да. Дагы бир нерсе, мына кээ бир шайлоо участкасынан балдар келип мындай деген сөздү айтып атышат да. Криминалдын өкүлдөрүн алып келип коюп, алып барып кимге добуш бергениңди көрсөтүп анан салдырасың деп карап отурушат дейт. Прямо шайлоо участкасында карап отурат экен. Мынага добуш бересиңби, мынага бербейсиңби? Эмнеге десем, аксакалдар чогулуп кандайдыр бир чайканабы, мечитпи, бирдеме салдырып алышат экен да. Анан балдардын баары, элдин баары силерге добуш берет деп бата берип сөз берип коюшкан дейт. Ага салбайм десең, ошо криминалдын өкүлү ошол жерде карап отурат дейт. Өзүңөр күрөшкүлөчү, силер эл күрөшкөсө биз отурган жерден туруп кандай кылабыз? Канча миң шайлоо участкасында кандай болуп атканын карап силер күрөшкүлө. Азыр элдин ам сезиминде кандайдыр бир өзгөрүү пайда болду. Мына бир фактын айтайын, мына Лангар деген участкадан кечээ чакырышы менен жолугушуп барып келдим. Ошо жаштар чогулуп спорт айанчасы салып аткан экен, бир партиянын өкүлү барып 50 000 сом акча беритти. Бизди шайлап койгула деп. Албай коюшуптур балдар. Биз албайбыз дагы, силерди шайлабайбыз деп айттык дейт. Мындан да бир өзгөрүү болду балдардын ичинде, жаштардын арасында. Эми муну сактап калып, эртеңки шайлоодо болуп аткан бир шайлоо процессинде болот да. Ошого дагы бир аракет кылгыла, биз дагы өзүбүздүн колубуздан келген бул жерге жардам берип биригип бирикпейсиңер деп да, биз биригип отурбайбызбы? Биз ушул бириккенибиз жок, чогулуп аракет кылып атканыбыз. Биз бириккенде азыр бардык партия бир партия бирикип кете албайбыз да. Ушинтип качан келип отурду эле оппозициядагы партиялар. Биз муну отурганыбыз, мына заявлениябыз ушу бириккенибиз. Биз элдин атынан чогулуп турабыз бул жерде. Биз силердикибиз, өзүңөрдү шайлагыла. Бизди шайлабагыла. Өзүңөрдү шайлагыла ар кимге. Мына Россиядан сүйлөп аткан балдар кыздардын үнүн уккула. Миллиондогон балдар кыздар ыйлап кайрылып атышат. Мына интернетти ачып карасаңар, кайсы шаарлардан, кайсы жерлерден эмне деп кайрылып атат? Ошолордун үнүн уккула, силердин балдар кыздар. Силердин достор бар. Ошондо биз жакшы ийгилике жетебиз. Кимге бар суроо? Суроо деп болсо да. Эме, менде да суроо бар. Негизи эле ошол реформа партиясынан тышкары эле бүтүн Кыргызстан мекенчилер, атамекен, силерде ошол партияда мыйзам бузуу фактылары жок дагы. Акча тарап боюнча айтылат. Жок, болобу ачабыз. Жок, мыйзамды так сактап жатпайсыңарбы? Сактап, сактап. Ооба, даже ашыгы менен мыйзам бузуу жок. Ошол бузуп көр. Ошол күн алып таштайт. Бир кылдай мыйзамды кыйшайсаң, Турсунбайдын берген заявлениси үчүн сотко чейин бардык го. Негизи мындай болуп атат да, азыр мүмкүндө элдин жолугушуу үгүттөө иштери болуп атат, бирок ошол жерде мындай талаптар сакталып атат да. Силер ушул эртең бара турган эл өкүлү катары, коомчулуктун, элдин эртеңки күнүн ушул ден соолугун мындай ойлоп атасыңарбы? Кандай болот ушу? Кандай талаптар кандай талаптар катталып атат? Келгендер маска кийип келип атат, көп чогулгула деп атабыз. Анан башка кандай талаптар?
Азырына түз эфирден силерге суроо келип атат. Силер деле акча таратасыңарбы дегенчи. Буга деле жооп берип койсоңуз. Элде отурган партиянын өкүлдөрүнө деле суроо болот атат. Ким мисалы үчүн так айтсын баягы. Ким эспарта таратып атып так? Ооба. Эми бүтүн Кыргызстан доодан суроо болот беле. Кайсы партиянын кайерде? Эгер биз ас түз эфирде суроо келип атат. Бүтүн Кыргызстан боюнча. Ошол кайерде таратылып турган ошону дандеп бере алат экен ошол. Кайерде ким таркатыптыр, ким алып ошо. Ошентип жазып атат. Андай факты болушу мүмкүн эмес. Андай факты. Мындай да акчаны кимдер таратып атышат? Акчаны соңку 30 жыл бою бийликте болуп, улам президенттер алмашкан сайын жаңы президенттин командасына кирип, эң кирешелүү тармактарды ээлеп, ошол жерге өзүнүн коррупциялык механизмин түзүп, айына миллиондогон долларларды уурдап жаткан партиянын өкүлдөрү да кара баштады. Алардын бир айлык кирешеси миллиондогон долларларды түзөт. Аны өзүңөр билесиңер. Оппозициялык маанайдагы партияларда андай акча жок. Биз агитаторлорго да акча таппай атабыз. Агитаторлордун баардыгы бизге өз демилгеси менен иштеп аткандар. Туура айтамбы? Ошондуктан элге кайрылып атабыз. Акча таркатуу үчүн уурдук кылыш керек. Бизге элдер наоборот даже агитаторлорго байкоочуларга төлөп өтүрүп акча жок дечи. Ошолор добровольно келишип атат. Мен жардам берейин деп. Ыктыяр менен келип жардам беришип атат. Шайлоо фонддор деле карабайсың ага. Шайлоо фондун карабы. Билимдикти кара 97 миллион. Мекени Кыргызстан 94 миллион. Бүтүн Кыргызстанды 5 миллион 847 миң сом. Алар кайсы акчаны таркатат? Бир мындай жарыша турган суроо берген дечи кимдер сындар. Мен атайлап берип аткан болуш керек добуш түшөт. Билмедим. Суроо атайлап. Ошо түз эфирден бери атсат ошону окуп койдум силерге. Түз эфирден да ошол. Нар жактагыларды адамдар берип атат да. Нар жактагыларды. Фейковый жаңылыктар тарата турган чоң армия иштеп атат да. Аларга да акчаларын, айлыктарын төлөп койгон аны түшүнүшүбүз керек. Булар көбүнө көрүнсөсүңөр деп мен чек улатпайм. Бизде кошумча шайлоо участоктарынын тизмеси бар, адрестери бар, дарактери бар. Айрым кошумча шайлоо участоктарына биз барып кыдырып келдик. Оппозициялык партиянын өкүлдөрү менен шарт да жок. Бир метр, бир метр жерге түзүп таштаган. Алардын баардыгын жокко чыгарганга биз аракет кылабыз ошол жерде. Мыйзамсыз баардык шартта түзүлгөнүгө байланыштуу. Ошон үчүн бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү, идаралык байкоочулар, массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү бизге кайрылса, биз ошол участоктарда алып барып, ошол жерге наблюденияны, ошол жерге байкоочунун койгонго биз жардам беребиз. Силер да жардам бергиле. Суроолор барбы? Суроолор жок болсо да Малбачинин жыйынтыгына келгендер чоңураак бар. Силерге дагы чоңураак бар. Неме? Билдирүүнү берип коесуңар го, Берилди.